Ноокат районунун Ак Булак айылына катуу нөсөрлөгөн мөндүр жаап, мынантип талдарды талкалап, кайнолуулар мына жерде жатат. Мына өрүктөй чоң мөндүрлөр жаады. Ушинтип айлана чөйрөнү талкалады, туугандар, мына. Ишенбесеңиздер, мына өрүктөр калбады мына башында, мына. Өрүк менен мөндүрдүн айырмасы жок мына. Туугандар, мына. Өрүктөр ушинтип жерде калды баардыгы. Мына. Өтө катуу нөсөрлөгөн мөндүр жаап, мына эгин тигин талааларды талкалады. Тоону дагы аппак кылып койду мына. Мына. Кудай сактады, бирок азыраак жаады.